Kim var? Kim? Роза. Roza deydi. Roza jana Aynur ecem. Men janıma gelesizler. Janıma gelip koyunuz, janıma gelip koyunuz. Men boldu, siz bara berseniz bolot. Toy ederi taraptan jana kudalar taraptan ekөө çıktı. Мындай кыласыздар. Азыр oyunun şartı өтө жөнөкөй, эң акыркысы би болот, ага чейинкиси. Men sizlerge суроо берем. Макал айтасыз. Экөөнү билесизби, үчөөнү билесизби, сиз эки үчөөнү билесизби? Кимиси көп айтат? Ошол упай кетет. Анан экинчи, үчүнчү этапты мен айтып кетем, Айнур эже, берек келиңиз. Кыздын 40 жашы болду дейт, сизден баштайбыз. Кыз тараптан келдиңиз. Кана, мына жаш балдарды алып турабыз. Кыргыздын макалдары. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат. Жигитке 70 өнөр аздык кылат. Кыздын 40 жашы улук. Кыздын 40 жашы улук. Эшигин көрүп төрүнөт. Эшигин көрүп төрүнөт дейт. Ырыс алды ынтымак. Ырыс алды ынтымак. Жакшы кыз жакадагы кундуз, жакшы уул асмандагы жылдыз. Ошондойбу? Кеттик. Роза эже. 1 2 Жакшы аткан бир камчы, жаман аткан миң камчы. Тура. Жооп. Эр жигиттин намысы өлтүрөт. Ер жигиттин намысы өлтүрөт. Коёнду камыш өлтүрөт. Во! Бул чалып коебуз. Роза эжемин күйөрмандары бул жактасы. Жакыныраак келип алыңыз. Дагы барбы? Сыйгасы сыраяка бал. Сыйгасы сыраяка бал дейт. Кеттик. Карынын сөзүн капка сал. Карынын сөзүн капка сал дейт. Мен айтам, Ырыс алды ынтымак. айтылып калды. Эми мен айтам, сиздер улантып кетесиздер. Экинчи сапты сиздер айтасыздар, макулбу? Мисалы, жакшы таап сүйлөйт. Кол көтөрөбүз. Жаман каап сүйлөйт. Азаматсыз. Киши кирсе эшиктен, Кууп чыгат тешиктенби? жок, кууп чыкпайт. Араң алып кирип атсак каяктан? Киши кирсе эшиктен, Фут киши кирсе эшиктен, фут кошо керек. ырыскы кирет. Эшиктен. Кууп чыкпайт. Киши кирсе эшиктен, ырыскы кирет тешиктен. Кийинкиси. Адеби жоктон алыс бол. Ар ишке не бол? Калыс бол. Калыс бол, азаматсыз. Иттин күлүгүн түлкү сүйбөйт, ичи ооруган не сүйбөйт? Киши сүйбөйт. Киши сүйбөйт. Киши сүйбөйт дейт. Жок, уйкаш сөз болуш керек. Иттин күлүгүн түлкү сүйбөйт, ичи ооруган не сүйбөйт? Күлкү сүйбөйт. Күлкү сүйбөйт. Туурабы? Асказоо сүйөт, аркарын. Асыл эл сүйөт, эмнесин? Несин? Алкарын. Жок. Ушул жерде турат ошол нерсе. Асказоо сүйөт, аркарын. Асыл эл сүйөт. Несин? Калпагын. Калпагын, азаматсыз. Браво. Эми мындайчы. Роза эжем менен Айнур эже азыр би батыл болот. Оң тарап катуу чапса, Роза эжем утат. Оң тарап эмес, столдорго эсептеп коебуз. Ал эми сол тарап Айнур эжеме дем берип турасыздар. Роза эже бергениңиз, уят кылбайсыз оң тарапты. Кеттик аны эмесе. Музыкалар, тандалган музыкаларды коюп беребиз. Диджей өзү билет. Алмаштырып коебуз. Ал эми сиздер ошого карап билеп бересиздер. Кана кеттик. Роза эжем против Айнур эжебиз.
Айнура эже, Роза эже. Стоп. Еми көрөз. Айнура эжеме кол чап коюңуздар. Упай. Айнура эже барбы? Кана, чап турабыз. Жалаң кудалар. Роза эжебизге дегендер кол чап коет. Ne oldu? Stop. Rosacha айтсаңыз, ушунча ийгиликке кол чабууга кантип жеттиңиз? Өзүмдүн эмгегим менен жеттим дейм. Эмгегим менен жеттир. Бирок кудалар аз, ошентсе дагы мен азыр Роза эжемди сынап көрөм. Сиз мен кайра чакырам. Азырынча кубокты алып кетип турасыз, кудагый тараптан келген Айнура эжем. Муну алып кетип турасыз. Мен кайра чакырам сизди, макулбу? Азырынча Роза эжем сушилка жана гладильный доска деп коебуз. Жана кошумча белек үстүнө кошобуз. Роза эжемди жеңип кете тургандар болсо, бир чыгат, эки белекти алып кетет. Анан Роза эжем курук алып калышы мүмкүн. Эгерде кудалар тараптан чыкса деле болот. Барбы? 10га чейин санайбыз. Роза эжеме тең келе тургандар. Барбы? Кудалардан же той ээлери тараптан. 1 2 Келиңиз. 2 жарым. 3 Ким? Тез чыгабыз. Чыгарыңыздар. Бола берет, ким болсо дагы. Айым ишке жарабасам мырза деп мырзаны жөнөттү. Бул жака келиңиз. Алёша деген Россиядан келген мырза экен, кара тору орус. Бул жака чыгабыз. Кеттик анда. Көрөбүз. Кимиси күчтүү? Алёша! Ортаға кел ағайын, қарап қалма ойлаңдар. Бұл той болсын басқаша, ойнап бір сәт тойлаңдар. Ортаға кел ағайын, ырғақ биге Zaman bak. Stop. Kaysı klubda bileyiz? Öz ayılında ne bile? Ayılda bileysken. Kaysı gündüzgü түнгі klub, kaysı klubda bileyiz? Үйдө. Үйдө bileyken. Yemin mınday, kudalar taraftan çıktınız mı? Kudalar taraftan eken деп, budalықтық туғандар қол чаппай қойбоңыздар. Талантына баа беріп чабасыздар. Келіштік пе? Ушул Алёша красавчикке қол чап қойыңыздар. Упай қандай! Азаматсыздар, достор. Мына жаштарға ыраазычылык билдириш керек. Қалғандары қолын чабатса дағы түшүр деп атышат. Роза айымға! Роза! Рахмат. Алёшаға. Нерге отырып тұрыңчы? Ушунча ийгиликке кантип жеттиңиз? 53 жеттим. Жаалыраак келебиз. Мынанын үстүнө дагы бир приз кошобуз. Эми будалыктык туугандардан бирөөңүздөр келесиздер. Кудалардан эмес. Кудалардан Алёша акеден ашык эчким биле албаса керек. Кошумча приз алып кете аласыздарбы же жокпу? Роза эжемдин колунан. Кана көрөлү.
Budallıktıklar var mı? Budalık. Budalık kim var? Var eken. Geliniz. Ne жерге çıkıyoruz? Роза эже kızıp kaldı bir o. Ehtiyat kılınız kötörüp çapmasın. Ne жаққа çıkıyoruz? Round. Ringке çıkıyoruz. Kettik ana bese. Var eken bu. Bile kalıktım. Bile canlı şılıttım. Bile kalıktım. Bile canlı şılıttım. Хорошо. Если нам скажут, ваш поезд ушел, мы ответим просто, что подождем другой. И чтоб на перроне скучать не пришлось, мы накроем стол и выпьем за любовь. И будет хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Атыңыз кім сіздің? Аяқтан пайда болып қалдыңыз. Қатарға тұрауыз, бұл жерде тұрауыз. Гран-прине кемесі ұтады. Айдана, Роза, Алеша. Аттарыдағы өзгөчө. Ұпай беріп қойыңыздар, қалыс болып қойыңыздар, ұрмат туғандар. Алеш ағауыз қандай биледі. Алеш ағауыздың талантына қол шап қойыңыздар. Роза красавица. Жаңы конкурсан. Ең энергиясы көп. Айдана! Нариманыр қой берсең, Çoğu мындай дағы белек береміз сіздерге, мақұл бу? Азыр мында қылалы. Bir сушилка, bir гладильный доска бар. Анан біздің кубокко дағы bir белекті қошауыз. Себебі тең болуш үшін. Ким ұтты? Bilmem, қалысқа жатады. Роза же, ким ұтты? Ел тараза енсінші дейді. Айдана же, ким ұтты? Мен ұттым. О? Смело айтыш керек, бұрау. Талант бар. Мында қылайын. Құда, сіз құда тараптан келдіңіз. Ошон үшін бұл жаққа шанс. Мына ол екеуі бір белек, но бір белек. Қайсынысын таңдайсыз? Сіз құда тараптан келдіңіз. Ошон үшін сыйлау тау, сізге таңдау. Анан қалғаны тиге екеуіні мұшташтырып тұрғанды беріп қойсын. Билет, қол чап қойыңыздар. Алеша мырза. Рахмат. Екеуіңіздер ұрышпай, чашташпай. Үйде сушилка бар ма, жоқ па? Сізде бар ма, жоқ па? Не қылсам онда? Екеуінде тең бар екен. Я. Мында қылалы. Роза ежемен мен етін ақтап қойын. Себебі 3-4-ні көтеріп чапты. Сушилканы мен Роза ежеме өрейін. Роза еже. Бұл белек сізге. Айдан еже. Ой. Доставка 5 минут сон болып.
Доставкасы менен екен. Доставка. Айда нечеу? Бергесеңіз. Жақшы билегеніңіз үшін Алыкул Османовтың бирөөсү буяка, бирөөсү буяка жабышты. Рахмат. Акчалай белек жана жакшынакай белек сиздер үчүн. Ыраазычылык билдиребиз. Айзат апа, жаныма келип коюңчу. Апабызга кайсыл стол конкретно дух берсе, ошого приздер таркатабыз. Жарайбы? Кеттик анда. Айзат эже, кайсыл стол жакшы сизге кол чапса, ошого приз болсун. Айма. Жакшылыгын баштаган, той жасоодон качпаган, Айзат эжем кубансын, сүйүнүчү батпаган. Будалыктыктар бар бекен? Кол чабуулар кайда экен? Айзат эжем кубансын, колдогондор бар бекен? Аяш аталар кайдасың? Көңүлдөрүң шаттансын. Тилекөт менен кызыбыз узак өмүр жашасын. Жакшы чапкандарга бере беребиз. Жүзүбүздү буралы, жакшы ырдык куралы, көңүлдөрдү көтөрүп алакандын уралы. Эмирландын келбесе, мынтип ырдап бербесе, болбойт эле тоюбуз. Нуржамал уулуңузга тийбесе, эми болду кылайын, тойду дагы улайын. Иним менен сага айтам, куттуу болсун жубайың. Бер, эм токтобой чабып аткандарга бер. Менет кылып атат, досторго бер. Олтургандарга. Орусча айтканда заслужили. О, Калпакчан ага, бери келип коесуң, бери. Калпакчан ага, келип койсоңуз, келиңиз. Бола берсин, музыка бола берсин. Токтотпойбуз. Чапканча келебиз, Бара экен го. Каяктан келдиңиз? Акча сизге. Ким мен жаныма шаңды бийлеп келет? Акча алып кетет, барбы? Бир музыка койчу.